Тил керек ырдаш үчүн, үн керек. Сөздү сөзгө кынай бил, маш зергердей чегелеп, ырчы болсоң, төкмө бол, ак жамгырдай себелеп деп Барып атабыз айтмакчы. Азыр жаздагы ак жамгырдай себелеген Мамбет акын менен күзгү нөшөрдөй сабалаган Нурсултан Малдыбаевдин айтышын көрөбүз. Булбулу сайрап багында, маке мөмөсү байлап шагында, жаз келип жергеңе жан кирип, жалпың эл көрдүң камылга. Алакан чабып сүрөсөң акындарың табында. Эрги ырдап берели Оштурамдын залында. Кыргызга кызмат кылабыз кызыл тилдин барында. Айтышам деп мен менен Мамбеттей акебиз келдиң жанымда. Желегин элдине көтөрөм жеткиче башым кабыргас кабырга. Аман аманбың, Оштун каласы, жемишке толгон таласы? Эсенбиң, Оштун каласы, эр болгон ар бир бабасы? Нарктуң эл сүрөбең алгыла, Нарындын келдиң баласы. Нарын менен эң Ош шаарым, көзүмдүн агың карасы. Ооруган жанды, ооруган жанга дем берет Ошумдун ажыттуу абасы. Колдоду журтум залдагы эмиң, акындын болбос эң арманы. Аманбы, Мамбет жан агам, ат көтөргүч салмагы бул акындардын балбаны. Бир бөлмөнүң эң элейт дейт бир эле чечкен чалбары. Азуу тишиң эй күрөктөй, мунун балта саптай бармагы. Алдыгы түрдүң көргөндө үркүп качат хандагы. Чупа чуптай бир жутат булак ноокаттагың эң алманы. Калпагыңдын чачысы эстетип, байке, жатпайбы Африкадагың пальманы. Манты менен беш бармак макемдин завтрагың таңдагы. Беш порцияның бир урат калкым белгилүү даң калганы. Макебиз менен оң айтышкан мендей акындын жоктур эң арманы. Жакшың айтыш о куралы, маке, жаман акын о дедирбей. Керилип мынаң оң олтурат кара суудагы карачы базардын чоң шебиндей. Таланты көп макемдин, таластык кыздын себиндей. Эки бетиңе топ томпок, сүткө толгон желиндей. Курсагы чыкты, көрдүңөр, боюнда бар келиндей. Эй, Маке! Жооп берем. Бали. Нурменен, Нурменен. Айланайын, Нурсултан, ушул сөздү байкеңе койчу, кантип айттың ай, эринбей? Сенин айтып жаткан сөзүңдүн жартысың эле төгүндөй. Ошундун жебей койсом самсысынан да мен калмакмын, калкым семирбей. Эки бетиң томпок дейт, сүткө толгон желиндей. Сенин деле болоруң болуптур, Нурсултан, боюнан түшкөн келиндей, ай. Э, Вали, жооп эмес бекен? Эй, Маке, жок, Маке. Эмне дейт Нукем эрдемсип? Жанагың айткан тамактын баарысын мага өзү жасап бергенсип. Торпогун да сүзбөсөм, булар тоготпой коет эрдемсип. Сен Бишкекке учуп кетесиң, Нурсултан, сахнадан койсом бир желпип. Муну ким жиберген, туугандар? Атайын шпион болуп келген го, Мамбеттин тамагын аңдып жүргөнсүң, ай. Шалбарың чоң деп айтып, Нурсултан, шылдың кылдың, ай, агасын. Өзүңө деле карап кой. Меникиндей эле шымың бар, сен деле узун баласың. Сахнага чыгып, Нурсултан, сен арбалениңе табасың. Сага шымымды деле берейин, ырымды деле берейин, азырынча чаласың. Эгерде менин шымым алганда кокус авария болсоң, учактан парашют кылып шымымдың аман эсен каласың, ай. Эй, Вали. Ассалому алейкум, амансыңбы, агайын? Алды менен силерге амандашып алайын. Кызыл тилим барында кыргызга кызмат мен кылып, кызыл тилди чабайын. Коштоп отур биздерди, колдоп тургун, агайын. Чокусу бийик ошумдаңа чолпонума салайын, чолпонума салайын. Колдоп отур, агайын. Эй, баракелде. Алтындан кымбат мен үчүн ташы сонун ошуңдун, кара кара чийилген кашы сонун ошуңдун, бир жесең кайра эңсеткен ашы сонун ошуңдун, алтындан кымбат көрүнгөн башы сонун ошуңдун, арубакта биш үчүн заты сонун ошуңдун, ош деп даанаң айтылган аты сонун ошуңдун, аты сонун ошуңдун, заты сонун ошуңдун. Бир жесең кайра жеңискен, таттуу таттуу деңискен алмасы сонун ошуңдун жана семейнийдин астында пальмасы сонун ошуңдун, ак мурадай агылган дайрасы сонун ошуңдун, арыстандай көрүнгөн айбаты сонун ошуңдун, карышкырдай көрүнгөн кайраты сонун ошуңдун. Акаларым, айтмакчыңа, хаммасы жакшы ошуңдун, хаммасы жакшы ошуңдун, айбаты сонун ошуңдун. Бали, баракелде. Акындарым колдогон деми сонун ошуңдун, мөмө жемиш төгүлгөн жери сонун ошуңдун, чоң алайдай кадимки төрү сонун ошуңдун, дасторкондой жайылган пейли сонун ошуңдун, ак калпак кийип сыйлаган акындарды карачы, пейли сонун ошуңдун, алакан чапкан карачы, көлү сонун ошуңдун, мактамайынча кол чаппаган эли сонун ошуңдун, эли сонун ошуңдун, жери сонун ошуңдун. Эй, айланайын, Нурсултан. Оу. Айтышалы бери келемин, ағаңдан кеткин жеңилбей. Айтып алсаң көп сөздү, сен да сахнада каласың рас жеңилбей. Көрүнөсүң көзүмө, бирок көпчүлүккө билинбей. Кагышып келсең мен менен, сенин кагайын бүгүн жиниңдей. Сайрап сайрап олтурса тил бар бекен, туугандар, бул Нурсултан инимдин тилиндей упузун болуп турбайбы, аянттагы жанагы Лениндин эстелигиндей. Ай, кагылайын, туугандар, силерге бир сунуш айтсам болобу? Лениндин эстелигинин ордуна бул Нурсултандын коелу. Абали, жакшы сунуш. Айланайын Нурсултан, ырдагансың, билемин, сен желектин дагы эскисин, андан кийин жаңысын дагы ырдадың. Өрт кетти, өрт кетти. Жаңшанып, инимей төкчүсүң, сенин касиетиңен билсек жарашат, кадимкиң ата баба сөз күчүн. Лениндин эстелигин алмаштырып кетсеңчи, башынан эле, Нурсултан, негизи алмаштырганга эптүүсүң, ай. Эй, бали, эми Нурсултан эмне дейт? Сок. Теңесем сенин о келинге, теңейсиң менин о Ленинге. Ленин деген ай эркек да, жүйө бар сенин о кебиңде. Эркекке теңеп о жатпайбы калкым, шүгүр дейин о Теңирге. Теңөө болсун, Макебай, анда менин дагы о кебимде. Бука моюн буурасан, сен делең окшоп кетесиң Будданын эстелигине. Ырдасам калкым оң эркелеп, Маке, минисиң кеттиң о желкелеп. Үмүт кылып о жатамын, калкыбыз кубат берсе деп. Сен деле болоруң болуп болуптур, боюнан түшкөн келиндей деп айтасың, Макебай, ырдап койсом эң эркелеп. Чандыйып жүрө бербестен, эми сенин да боюңан түшсүн эң эртерээк. Макебай экөөбүзгө ырыс керек, берсеңчи эл алдында дурус көмөк. Лениндин эстелигин айтып кеттиң, ага дагы көңүлдү буруш керек. Нурсултандай акының эстеликке эң сонун, эң керемет сунуш берет. Ош, Нарын, Жалал Абад, кай жер болсун, баардыгын кыргызча кылыш керек. Эй, бали. Качанкыга чейин Лениндин эстелиги тура берет? Бизге кыпкыргыз деген таза улут керек. Мен Нурсултанды койдугун деп жаңылбагын, аны калкым бир башкача угуп келет. Мен кое турган адамдын айтып берсем, Нурсул акындар акимдерге сунуш берет. Эл үчүн курман болгон Баткенимде Эламандын эстелиги туруш керек, ай. Баракелде, сөз эмес бекен. Ушинтип колдоп турсаң, балдарыңды өстүрөм, ар бир мыкты тармагымды. Толуктап, Мамбет байке катарыңды улантып келе жатам сапарыңды. Артыңан ээрчип жүргөн иниңмин го, Макебиз өссүн деп бата кылды. Чымымды парашют кыласың деп, анча мынча жерлерден капа кылды. Ой, Макебай, анчалык кетпесеңчи, мен сенден шым сурап жатамынбы? Буга чейин Мамбет байкем мыкты акын деп талай ирет укканмын атагыңды. Анткени 96-жылкы болсо дагы, жеңемди үч балага апа кылды. А мен болсо бойдок жүргөн баламын го, күчүмдү бекерге чачамынбы? Сиздей болуп көп балалуу болоюнчу, ырымга берсең болду чапаныңды, ай ей, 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 ей. Нурсултан жакшы айтты окшойт азыр өзү. Болбосун сөздөрүнүн, эй, касырети. Өйт, баракелде. Чапан сурап калыптыр бул Нурсултан. Келген бенде бул дүйнөнүн акырети. Чапан сурасаң, беремин, жаным инем. Сурап калды сахнадан азыр өзү. Эй, баракелде. Шымымды жалынсаң да бере албаймын. Үч балада ошол шымдын касиетин, ай ей, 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 ей. Оор басып калганмын бул кара керге. Айланганмын чапан кийип анан эрге. Мейли эми, сурап тур да, берейинчи. Сен муну бирок башкаларга жаба көрбө. Ак батамды кошарынап кетейин мен. Чапан сурап жатса калкым бала керде. Эй. Купуясын кийип алып жакын иним, куржалактап башкаларга бара бербең, ай ей. Ағаңдың сағарынаған батасы бар. Сөзімдің қай жерінде, ей, қатасы бар? Чапанымдын чоңдугун көрдүң, иним. Жубайым экөөңөр тең батасыңар. Жумушуңарды аткарып барга болгондон соң журкан кылып жамынып жатасыңар. Телегейин, жаным иним, тегиз болсун. Үйлөнсөң, балаң дайым эгиз болсун. Байкеңдин чапанынын касиети жогу билем. Балдарың мага окшогон семиз болсун. Сураса, мен кантип калкым тартып берем? Инимди бардыгынан артык көрөм. Менин чапанымды кийип алып көп бала таптыр, иним. Бата менен өзүңө арзып берем. Азырынча сандыгыңа сала тургун. Нике түнү купуясын айтып берем. Баракелде, кыргыздын жигиттиги ушул, нарк ушул. Кем болбогула, баатырлар. Көлөмү да зор, өнөрү да зор. Мамбет Токто, Мамбет Орозо уулуна бир кол чаап коелучу. Ой, Мамбет байкем белек кылып коет экен. Чапанга көп адам толот экен. Мамбеттей байкемдин бир чапанынан Бишкектен беш чапан тигип алсам болот экен. Же жатсамбы чапаныңды шибер кылып үстүңө жаптың, байке, күрөң кылып. Ай, маке, барган жериң бейиш болсун, ар дайым алганыңыз жеңиш болсун. Эртең эле Нурсултан үйлөнгөндө көп балага бул чапан негиз болсун. Ордолуң ош бизди да сүрөп жатат, пейилдериң ар дайым деңиз болсун. Ордолу оштун калкың аман болуп, ар дайым татканыңар жемиш болсун. Балаңар мен сыяк, бойлоруңар мен сыяктуу узун болсун, койлоруңар макемдей семиз болсун, ай. Дебегиздер, акындар аксак экен. Силерге ырдап турган жаш чак экен. Мен силерге ыраазы, оштун калкы. Алакан чапканы да таптак экен. Мен эч качан ош нарын деп бөлүнбөймүн. Кудай урсун силерди башка десем, пахтаңар аппак деп ойлоп жүрсөм, пейилиңер пахтадан аппак экен, ай. Бекелди, сөзүңүз бекер. Тема болгон Мамбеттин курсак экен. Сөздерди биз башкага бурсак экен. Пахтасын аппак деп сен пахта койдуң. Кандейин Нурсултан иним бул жерде турсак экен. Сен коюп кеткен, иним, бул пахталар парламенттин партасынан, пахтасынан жумшак экен. Баракелде, баракелде. Ой, туугандар, бул Нурсултанга эч ким кой дебеспи? Касиетин жан иним жой демеспи? Сурап алып кайра килем кылып жаямын дейт. Ушул сөзгө бул байкең тоң демеспи? Кандай кылсаң өзүң бил, алтын иним. Чапанымдын касиети сага жукса бол демесмин, ай. Батырдык элдин азыр кумарына, айланып ак жылдыздай чырагына. Баласы көп болсун деп Нурсултандын бата берип коелу туягына. Ал ушул чапан, иним, себеп болсун сенин дайым тукумуң уланууга. Килем кылып жат, жабас жатасыңбы же жабасыңбы? Килсең дагы өзүң бил дубалыңа. Нурсултандын сөз акыйкат сөз болсун деп, көчү дайым жакшы жака көч болсун деп, бата берип коелу ого ылайык, урпагы Нурсултандын тек болсун деп. Махабаттан чын дил жын, махабаттуу чын дилден ак батаны береличи, Мамбеттен балдарың, ай, көп болсун деп, ай. Эй, бали, амин. Атаңыз кабыл болсун. Мамбет байкем айтканда сөзүн жаңы, Нурсултанга кыстыго көзүн дагы. Чапанымдын касиети жуксун деди, Нурсултанга касиеттүү сөз ымдады. Чапанга ишенип жата бербей, эми аракет кылайын өзүм дагы. Баракелде, баракелде.